Ассалам алейкум, жамаат, достор, ат сүйүүчүлөр, жигиттер! Биз жакты карап туруңла, биз жакты. Талант Саипкер тополоң кылайын деп атат дагы. Талант Саипкер, бүгүн 30-июнь жана жаңы CD чыгардык. Үч ат чыгарабыз деди эле. Экөөнү эле чыгарып турайлы деди. Убакыт жетишпей калабыз, кеч кирип кетип атат дейт. Эртеге 1инде базар ордунда улак бар, жамаат. Теке улак экен Кызыл Үңгүрдө. Эртеге ушул эки атты алып барып, ошол жерде текшерип, чаап, көрүп алсаңар болот. Дагы бирөөсү бар, аны дагы алып барабыз, кудай кааласа. Мынакей. Көрдүңөр да атты. Силер баскан турганын байкап тургула. Мен жакындан силерге тартып, кабак башын көрсөтүп берейин. Кана, Саипкер, бир кое берчи бир мындай. Небе? Бул ат жаңы эки асый ат. Оносу жаңы асый. Мынонусу. Бул эки асый ат. Болду, болду, эй. Сек, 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 сек. Келе бер. Жүгүргөнүн көрдүңөр, э? Муну айгырдан кармап келдик. Эртең үчүнчү күнү, кудай кааласа, 1инде бир жума болот айгырдан кармап келгенибизге. Муну кече Каракөл улагына алып барып, чаап, текшерип келгенбиз. Видеолору бар. Келе кирип аткан, улак ачканда качкан видеолору. Айгыры жооп, 2 жыл айгырда жүргөн, бир улак чаппаган врачка багып чоңойткон бул атты. 2 жыл айгырга коюп, анан кече бизге сатканда айгырдан тутуп алдык эле. Улагы жакшы, жакшы чапкан билген адам болсо, жакшы барат келеге. Мага окшогон чала була ат мингендер болсо, айгырдан келген ат бир эки келеге катуу барат экен, анан дарманы жетпей туруп калат экен. Бирок дейм. Мынакей ушул ат күзгө багып алсаңар, чоң ат мына. Силер 60ка эле тартып ала бергиле, бирок 60тан чоң мына. Мен ону атты 60ка тартып келгем да жана. Андан чоң экен бул көз чамадачы мына. Узундугун карагыла, мойну баш, үстүлөрү толо. Мен муну келгенде эле такалап мингем. Кээ бир ат бар го, телефонго мындай жакшы чыкпай калат. Ошондон экен да, бирок живой көргөн адамга жагат. Мына жер баспай эле, кечээ күнү улак барганда катуураак таап койдук эле. Мына жер кичине ишип калыптыр, бирок эчтеме неме жок. Кыскасы, кесаги жок. Мына үстүлөрү толо. Таза тунук жылкы, айгыры ишеничтүү мына эки асый. Себеби муну эки асый дегенибиз гарантиясы. Бир кол, бир бала чоңойткон да мына. Кабак башты карап тургула. Жем жей элек, дарман ушу бир эки келе жакшы барат, анан дарманы жогураак да туруп калат экен. Жоош. Мына жерде К деген тамгасы бар экен. Стойкаларын, казыктарын, бүт жагын байкап тургула силер. Мен болгон нерсе. Жакшы экен, ака, түн күн деле аркандан алып калат. Эмнеге дейсиң? Арканга дагы жакшы экен дейм. Ушу талант онор, онор ошол жер, жерде мына калат. Беденин башында ушул жерде аркандалып, ушул жерде калат мына. Көргүлө, жигиттер, жоош ат, жаман пейли жок. Багып алсаңар, улагы жайында аттынчы. Жакшы. Себеби биз өзүбүз дагы уят болбой турган болуп, текшерип көрүп, текшере албаган аттарды алып туруп, мына улакка чаап, анан кийин уверенный айтып атабыз. Кыжаалат болбой турган болчу. Атта просто дарман жок да, жылоолору, обороттору зор аттын. Атка баргандары хам жакшы. Кыйла үйрөнүп калдым. Өгүнү айгырдан келгенде каксаң, Болуп калды. Айгырдан келгенде какканда баса албай калып аткан эле. Азыр мына эми кудайга шүгүр, зор. Жеңил эле, эми 300 миң сомдон кеми бар, зор кемдери бар. Ака, 300 миңге ушундай ат алып алса сонун да. Мына эртең июль, августтан кийин бул пулдарга карматпайт. 300 миң сомдун өзүнө карматпайт. Мына телефондо жакшы чыкпай аткан болушу мүмкүн, бирок живой келип минген адамдар ооруйт аттарга. Себеби бизде эле алиги чымчык сойсом, касап сойсун дегендей ат алып сата берип, мына аттардын тарбиясына, сынына, путuna, улагына чаап көрүп, мындай ишеничтүү аттарды алып атабыз, кудай кааласа. Еще и элге чө турган кылып, жеңилирээк кылып саткан аракет кылып атабыз. Жигиттер, эгесинин да номерин берем, толук маалымат керек болсо. Саяпкердин да номерин коебуз, кудай кааласа. Толук маалыматтарын ала бересиңер. Айгырда жүргөнү, улакка чапкан видеолорун кошуп жүктөйм.